Кыяматка жакын пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, аалымдар барат экен риякөрлүк үчүн ажылыкка, кембагалдар барат экен тилемчилик үчүн ажылыкка, байлар барат экен акча, бизнес жасаш үчүн ажылыкка, бийлер барат экен саякаттанып кожо көрсөн үчүн ажылыкка. Булардын бири да ажы кабыл болбойт деген. Ошону көрүп келдик, мына Франция, Англияны, ошо Мекке, Мединаны деле көрөр экенбиз, бир көрүп коелу деп. Өлдү, мурун ниети өлдү. Адамдар дагы анан айтат экен: ошол жака барып, кичине ошо адамдар көп кайрымдуулук кылышат, кичине акча таптап алайын. Мунун да ажылыгы өлдү. Аалымдар барат экен: мына сен канча жолу ажылыгансың? Беш. Сенчи? 10. Мен сен эчтеке кылбапсың, мен 15ти кылып койгонмун. Өлдү ажылыгы. Сен ким үчүн кылгансың? Мактаныш үчүнбү? Ким үчүн кылгансың? Эл сени о десинби? Ушунун баардыгы өлөт экен да. Ошон үчүн биздин кылган умрабыздан Алла ыраазы болсо, мага болду. Башка эч кандай алкыштын кереги жок, эч кандай мактоонун кереги жок, эч кандай даңктын кереги жок, эч кандай о дегендин мага кереги жок. Мага жаратканым Алла Таала мени жоктон бар кылган эле, атанын белинен чыккан бир тамчы суудан ушундай татынакай көз, акыл эс, 160 муун, мүчө, алты санымды аман сонун кылып жаратты. Мен ошонун ыраазычылыгын эле изденем, ошонун ыраазычылыгын гана каалайм. Башка мага баары бир тарапта, Алла Тааламдын ыраазычылыгы бир тарапта. Күн сайын мага жашоо берип атат, күн сайын жүрөгүмдү соктуруп атат, канымды айландырып атат, мээмди иштеттирип атат, уйкумду берип атат, ырыскымды берип атат, амандыгымды берип атат. Алла Тааланын неаматтары кандай кылып бизди жаратып койгон. Мына ошого Алланын ыраазычылыгын максат кылуу. Кийин эл мактаса, мактай берсин, анын зыяны тийбейт. Бирок башында эле биздин ниетибиз бузулуп калса, адамдар ушу эмне дейт экен, ушулар укту экен мен ажыга, умарага барып келгенимди. Көбү билбей калган окшойт. Кичине реклама кылып коеюн, кичине айтып кой. А бул андай. Биздин ниетибиз, максатыбыз жараткан Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн умрага баруу. Ошон үчүн умрачыларга эң биринчи мен өзүмө айтам, экинчи сиздерге айтам: биз ниетибизди оңдойлу, ушул жерден ниетибизди оңдойлу, ушул жерден Алла Таалага айтайлы, дуба кылайлы эки колду көтөрүп: «Я Алла, менин ушу кыла турган умрамды кабыл кылгын». Качан кабыл кылат? Качан Алланын ыраазычылыгы көздөлсө, максат кылынса. Ошон үчүн Алла Субханала Таала эгерде кабыл кылган болсо, бүттү. Биздин Алла Тааланын дүнүйө маселебиз да чечилет, кабырдын маселеси да чечилет, акыреттин түбөлүктүү маселеси чечилет, ишенип коюң. Эгер Алла эле кабыл кылган болсо, биздин кылган амалыбыз Аллага эле жаккан болсо, бүттү. Алла Таала биздин дүнүйө, акыретибизди оңдоп.